Мен битбоксту 2015 телефон интернет аркылуу, бул башка ушул эми битбокс профессионалисттерин менен көрүп, алардан көрүп анан өзүм музыкаларды дуурай баштаганмын. Анан өзүм негизи эле бул хоббий катары өзүм көрөм. Анан ушуну мен азыр көп жерлерде батылдарга чыгып, концерттерге чыгып чакыруулар болуп атат. Анан өзүм былтыр 2019 Бишкекке чейин барып келдим. Ошол батылдарга чыгып, анан ушул музыкалык аспаптарга, музыкага мен өзүм кызыкканым үчүн азыр музыкалык аспаптарды анан ошолор менен дагы кичине алектендим. Азыр эми баштап ошолор менен дуэт кылган катары анан өзүм битбоксумда кошуп музыкалар, көптөгөн музыкаларды жаратайын деп атам. Ошол. Бул битбоксту үйрөнүш үчүн кандай ашык болуш керек? Же бойлордон битбокс үйрөнүп кетери кандай? Оган негизи эле баардыгы эле адам колунан келет бул. Мен дагы ошентип булар кылат экен деп ар нерсени өзүм баягы аракет кылыш керек экен. 99% аракет, жана 1% талантың болсо эле бул чыгат экенсиң. Эми жаштыкта баары жараша берет. Ушу жүзгө чыксаң дагы өнөр үргөн дешет го. Ошол дагы бир өнөр экен. Эми ушуну азыр өзүмдө азыр көп өзүнчө болуп атат. Ар жылы өткөзүлүп турат, бирок точно бир ай эмес. Ар кайсы айлардан чогулуп ушул парктарда, эмелерде чыгып атабыз. Эми өзүбүз каалагандай кылып биринчи баштайбыз, анан ошол жана эмелерди үйрөнөбүз. Мына бочка дегенден да анан бул рэпке кошула турган анан жай музыкаларга ошо анан самбалар бар бийлегенге анан бул ырдаганда кошулуп турган музыкалардын катарына кирет. Битбокс кылган болсок өзүбүзгө илхам келе берет. Мисалы акындарга, манасчыларга окшош эле бизде кайра кайра улам улам келе берет да. Эми канча экен, бир узак эле кылабыз. Ошо бир саатка жатып биринчи үйрөнгөндө кичине ооз талый баштайт, андан кийин көнүп калгандан кийин кыла бересиз канча убакыт болсо да. Гитарада эми кичине баштадык. Ошо гитара менен инстаграмдан эми чыгайлы деп атабыз. Эми да блогер болуп, ооба, блогер катары легендарный музыкаларды ушуларды ырдап анан битбокс кылып элди кызыктыруу үчүн. Билеп мени менен силерге билечи билеп кетсем ошол жаштыгынан өзү ушундай таланттуу жигит. Анан ушул битбокс боюнча биз жакында эле билгенбиз. Буга чейин ошо өзүнчө жалгыз отуруп алып аткарып ушундай аткарып жүргөн. Анан билгенден кийин мен муну ошентип телевидениеларга чыгарайын деп, анан ушундай элдин арасында аткара аласыңбы деп ошентип аткартып көрүп, аткарып жакшы деп алып, анан ошо бир эки жолу ошондой чыгармаларга катышып келди. Ийгиликтери жакшы. Пока бул азыр ошо биздин өлкөдө мындай таанылбагандыктан кызыгуу анча жок болуп атат да. Ушул чет жактарда жакшы кызыгуулар. Ооба, мен ушул акаси катары колдоо көрсөтүп ушул чыгарайлы деп кыргыздан дагы ушундай бир таланттуу жигиттер чыксын деп ошол аракет кылып атабыз. Машыгуулар ооба, күнүнө ошол айрыкча ошо түндөлөрү даярданат, ушул
эс алганын ордуна ошо кайрадан чыгып кетет да, анан мен кайра укта эс алайын деп. Японский кото деген музыкалык аспап, ал улуттук аспабы. Алдыда пландарым көп, эми аларды азыр сыр катары эле айтпай эле коеюн. Анан өзүм Ош технологиялык университетинде 2-нчи курсунда окуйм. Ошо пландар шоу бизнеске киришейин деп чечтим. Мен аты жөнүм Маматулу Турдукул. Мен Ош областына караштуу Нукат районунун Ынтымак айыл өкмөтүндө туулуп өскөм. Ошо айылдын чаңын жутуп жүргөн жөнөкөй эле болобуз. Өзүң адистиң кандай? Өзүм адистигим программист. Инженер. Компьютер боюнча. Дичи